Сахнада Дүрпаша деп аталган чыгарманын негизинде спектакльге даярдык болуп жатат. Ал 17 жылдан кийин кайрадан иштелип чыгып, жаңыланган форматта коюлат. Куурчак театрынын таланттуу артисттери балдардын табитине жараша роль жаратып, өзгөчө бир каармандар менен тарбияга чакырган спектакль көрсөтүшөт. Балдар үчүн аябагандай чоң тарбиялык мааниси бар. Негизинен биз балдарга тарбиялык мааниси өтө терең, өтө чоң спектакльдерди койгонго аракет кылабыз. Себеби өзүм деле айтып тургандай, жалган жала таш жарат дейт. Жалган айтпаш керек. Ар дайым чындык биринчи орунда турат. Чындыкты айтыш керек, чынчыл болуш керек деген таризде балдарды ошол тарапка тарбиялайбыз. Тентек улак чыгармасы болсо биринчи жолу окуучуларга тартууланат. Мында каармандар жан-жаныбардын образы аркылуу балдарды ынтымак менен боорукердикке үндөшөт. Бул спектакльде негизги биздин балдарга бере турган идеябыз тентек болбосун дегенибиз. Анан жаш балдар көбүнчө бирөөлөрдүн сөзүнө кирип кетет го, баягы ошондой бирөөнүн сөзүнө кирбей, акылдуу болсун деп, улууларды угуп, кичүүлөргө ызаат көрсөтүп, бир короонун жаныбарлары ынтымактуу болсун дейт да. Ошондой эле биз дагы өзүбүздүн үй бүлөбүздөгү улууларды угуп, кичүүлөрдү ызааттап, ынтымактуу болгула, ынтымакка чакырабыз балдарды. Президенттин кыргыз жараны жана инсандын адеп ахлактык өнүгүүсү жөнүндөгү жарлыгынын негизинде Куурчак театрынын жамааты кыргыз тилинде быйылкы жылга жалпы 4 чыгарма даярдады. Ошондо биз көбүрөөк ушул биздин өсүп келаткан кичинекей көрүүчүлөрүбүзгө ушул ата журтка, ата энеге, улууну урматтап, кичүүнү ызаттаганга, достукка, ушул мамлекеттүүлүгүбүздү, биздин өзүбүздүн ушул ата журтубузду көздүн карегиндей сактоого, жаратылышка болгон мамилени, анан баягы элдердин бири-бири менен баягы ынтымакка чакырган ушундай бир жомокторду тартуулоого аракет кылабыз да. Биз быйылкы жылы 2024 жылдын башында биз 4 январдан 7 январга чейин атайын телевидениеден реклама берип, ошол жерге биз жомокторду коюп бердик, спектакльдерди койдук. Ал жерде баягы Куразеван Дүрпаша спектакль менен Швенбергдин Кыз жана аю деген жомогун орус тилде, Дүрпашанын кыргыз тилде 4 күн элге эркин баягы балдар каникулда жүргөндө ошо коюп бердик. Жакшы элдер келип берди, көрүштү. Бул дагы болсо биздин быйылкы жылдын иштин башталышы. Жаңы даярдалган тарбиялык мааниси терең спектакльдер кийинки жумадан тартып алгач Баткен облусундагы окуучуларга тартууланат. Андан соң Ош Жалал Ат аймактарында улантылат. Самара Асанова, Уран Адишев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.